Кыргыз Республикасынын социалдык коргоо жана профсоюздар кызматкерлери күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. 19-октябрь Кыргыз Республикасынын социалдык коргоо жана профсоюздар кызматкерлеринин күнүнө карата окуу жайдын конференция залында ОшМУнун окутуучуларынын сыйлоо аземи болуп өттү. Жамааттан келген ушул майрамга карата сунушталган биздин кызматкерлерди куттуктадык. Бизде негизинен бул профсоюз кызматкерлери, профсоюзда баардык Ош мамлекеттикте иштеген кызматкерлер мүчө болгонуна байланыштуу биз даталуу күндөрдө дагы, айрым бир майрамдарда дагы биз мындай грамота, ал эми төш белгилер, ошондой эле юбилейлер болуп калса дагы сыйлап жүрөбүз дайыма. Иш чаранын жүрүшүндө окуу жайдын кесиптик бирлик комитетинин төрагасы Абсамат Сатаров социалдык коргоо жана профсоюздар кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктап, Кыргыз Республикасынын билим жана илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин мыктысы төш белгиси, ардак грамота, ыраазычылык каттарды тапшырды. Биздин ОшМУнун профсоюз комитетинин төрагасы Абсамат Эрматович абдан жакшы иш чара уюштуруп, биздин мээнетибизди баалап, сыйлап отурат. Ошондуктан баягы убакыт менен пайдаланып, мен баардык кесиптештеримди бүгүнкү майрам менен куттуктап кетем. Өзгөчө социалдык кызматкерлерди, эмнеге дегенде биздин кесип абдан жоопкерчиликти мындай жогору талап кылган кесип, оор кесип. Ошондуктан биздин мээнетибиз бааланып турса, биз ар дайым эл үчүн кызматтабыз. Иш чарага ОшМУнун кесиптик бирлик комитетинин төрагасы баштаган профессордук окутуучулук курамы, структура жетекчилери катышты. Искусство факультетинин улук окутуучусу.